Бүгүн жогорку кеңештин бюджет жана финансы боюнча комитетинде Кыргыз Республикасынын өкмөтүн тарабынан алынган кредиттердин жана гранттардын пайдаланышы, аларды кайтаруу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат угушту. Ал эми депутаттарды эмне себептен Кытайдан алынган кредиттер жогорку пайызда алынганын кызыктырды. Эң жаман, начар шартта бул Кытай менен болгон экен, бул акыркы учурда. Мисалы, бөлөк дүйнөлүк банктан Азия өнүктүрүү банкынан алганы бул 40 жыл, 35 жыл экен. А Кытай менен алганда бул 20 жыл экен. А пайызы тарабынан да 2% экен. А бөлүктөрдөн 0.75%. Мисалы, буга чейин баягы билебиз да, биз мультимиллионер болдум деген баягы адамдардын себеби ушул жерде эмеспи мисалы мультимиллионер болгонго? Кытайдыкы буларга салыштырмалуу чындыгында кичине оорураак, 20 жылга 11 жыл жеңилдетилген мөөнөтү менен анан бизде 1.5%дан 2% чейин да буларга. Негизинен 2%. 1.5% менен да алганбыз булардан. 1992 жылдан бери гранттык негизде 2.777 млн сом келген. Ал эми депутаттарды ошол кайтарымсыз келген акчалар эмне себептен пайыздык негизде элдерге берилип жаткандыгы жана канча сумма берилгендигине кызыгышты. Ушул гранттарды сиздер жеке менчик секторго бергенде, сиздер ушул элге кредит катары берип аткансыздар да. Ушул гранттан канчасы кеткен ошол элдерге кредит катары? Жеке менчик секторго 27.6 млн доллар. Ошонун канчасы мисалы кайтарылды? Анан канча пайыз менен берип атасыңар? Ушул берген туурабы ошол? Азыр канчасы кайтарылды жанында маалымат жок экен. Мен аты бүткөнчө да тактап коеюнчу. Мына ушул жерде маселе көтөрүлүп атат да, биз грант алып атабыз, бирок каржы министрлигине бул секторлорго ушул кредит катары берип атат да. Анан азыр эми маалыматты билбейбиз, канчасы кайтарылганы, кайсы секторлорго берилгенин билиш керек да мунун баардыгынчы. Жыйында суроолорго толук жооп ала албай калган эл өкүлдөрү өкмөт мүчөлөрүнө бир топ сын пикирлерин билдиришти. Ал ортодо вице премьер министр чабал иштеп жаткан өкмөт мүчөлөрү жазасыз калбашын билдирип, өзү көзөмөлдөп жатканын кошумчалады. Буга чейин айрым бир министрлер өздөрүнүн баягы адистеринин жетишсиздиги боюнча бир шылтоолорду айтып келген. Бул жерде башка дагы бир нюанстар бар экен. Бирок биз ушуларды бүгүнкү күндө тактап, бүгүнкү күндө таза суу боюнча эч кандай проблема жок. Сиз айтып аткан маселе бүгүнкүгө чейин жаралып аткан экен. Ушул жаралып аттагы маселе боюнча да мен өзүм лично контролдоп, бүгүнкү күндө ал жылып атат. Бүгүнкү күндө бул боюнча бизге ушул суу чарбай департаментинин, таза суу департаментинин дагы кызматтык каттары келип түшкөн. Ошонун аркасынан азыр кызмат иликтөө жүргүзүп атабыз. Маалым болгондой, тышкы каржы төлөө мөөнөтү 2023 жылдан баштап эң жогорку деңгээлге жетет. Өкмөттүн билдиришинче, эгерде ушул темп менен кете турган болсок, каржыдан кутулуу мүмкүнчүлүгүбүз бар деп ишендирип келишүүдө. Азамат Бакиров, Дастан Кадыркулов, Next TV күнү темасы үчүн.